Karabağızlar, hürmetli telegörüşler, efirde Ulutman. Biz Ulut devletleri degen temamız dolantağız, bugünkü temamız Kırgız'dan bozuyu. Kırgız'dan bozuyu desek, buna onu ap gelip alıp, şunu bozuyu deyip görsetken jatkanıken de öyle olmuşlar. Biz bugün Kırgız'dan bozuyunun tüpkü tarihine bir ümül söktü atağız. Bozuyu teması minen alekten cürgen okmuştulardı, adislerdi, çakırdık. Koldan gelişince bu bozuyu kaydan çıkan kandayça ol, bugünkü Türk'e gelgen. Şunun tegereğinde söz kılsak deyibiz. Stüdyanın meymandarı, bana on tarafta Akçabır Kapalbayev, tarih ilimlerinin kandidatı, etnograf. Aman Turdakunov, tarihçi. Sapar İsmailov, kolonörçü, usta. Tong rayonunun Kızıltuğ ayılının turgunu. Sol tarafta Cumhurbek Tentiyev, teknik ilimlerinin doktoru, profesör. Andan arı Gülbar Toksonbayeva, uz. Tong rayonunun Kızıltuğ ayılının turgunu. Çatağım neden çıktı degen de, bu tema neden ulam götürülüp kaldı. Cumhurbek Tentiyev Mırza 7 yıldan beri, 10 yılda koysak bolotko demiş. 10 yılga jakın şu Kırgız'dın bozuyunun tegeregindeki masalelerden barını izildep, anan özünçü nanday olgun kitap yazıp çıkardı. Ana. Znak solunsa degen. Kün belgisi deyi bir kırgızça. Jakında kırgızça çıkar. Oo. Şundan ulam, bu kitapta abdan kızıktuğ malumatlar bar eken. Oşundan ulam, Bozuyu'dun bir tarihine üngülüp görsök de. Ansız dile biz te Ulutman'ın başında Kırgız'dın tarihin, Kırgız'dın kada saltın, kandayça payda olgonun, jana Kırgız'ın uluttuk devletlörünün tarjımalın elge çündürüp aytıp bere üstü o dağılgamız. Anın bir toğun jasadık, aittık degende. Bozuyu'dun bugünkü türün şul mingdegen jıllardan berile şunday kelatkan eken de oylaybız. Açınından da emesken. Bu adam ömürü jaşo degen akırında vakırında özgörülüp kete bererin. Mına şul akırkı ile kılımda özüñizdör gördüñizdör eki kılımın togoşunda dalay nerse özgörüp ketti. Jaşoonun nugu da özgörüp ketti. Dünyaga bolgon közkaraştar da özgörüp atat degendey. Buyum terimder de özgörüp atat. Bir kezde at minip, argımak minip çapkılap jürgen jaştardın bugünkü urpaktarı jip minip, samolyot minip jürat degendey. Şunun bardığı bilinbeyle özgörülüp atkan teknikalık progrestin jıyıntıktar eken, oşolordun jemiş eken. Al emi bizdin kırgızdardın miñdegen jıldar boyu suuktan da ısıktan da saktap dalay turmuştun zarılçılığında bir jerden ekinçi yerge köçkönde abdan praktikalık mümkünçülüktörü çoŋ üyü, bozuyu kandayça jaralganın bugün bir uksak deyibiz. Anda Aman Mırza, siz tarıkçı katar bu bozuyudun te paleolit doğrundan beri kandayça gelatkanın em üçün sizler şu paleolit doğrundan beri dep sorup atam antkenin munun izi oşaya kaçayın barıp atat da bizim bozuyudun tüpkü tegi dep koyolçu adamga salıştırıp aytsak. Ошондон улам ошол доорлор боюнча бул кандайча болуп өзгөрүп жүрүп отурган, бүгүнкү түрүнө кандайча келген бир кыскача айтып берсеңиз. Общиналык коом же болсо жана жамааттык коом дейбиз. Ошолордун бузулуу мезгили. Бул мезгили бул акыркы жаңы таш доорунун мезгилине туура келет. Же болсо тарыхта палеолит революциясы деп коёт. Бул жерде негизгиси өзгөчөлүгү ушул мурункуга салыштырмалуу ошо кездеги адамдар Adamlar özleri öndüre başlayan mezgil. Ve yaratılışta ile karar oturmay, özleri öndürüp mal çarvaçılığının kesiptene başlayan, yani şunda öyle dikançılıkların kesiptene başlayan mezgil. Bunda yalganda oşal özlerinin, oşal mal çarvaçılığının özüşü, önügüşümenin bunlar akrındık menen bayağı ünkürlerden çıkıp. Anan özlerinçe turak, caylar gıyı ola başlayan. Canağında oşunda öyle vuru kovumu gelip çıkıp atat. Andan keyinki mezgil bu kolo doğru dep koyoz. Ayrıca buna siz hazır eskerip ketkenden Andron madaniyatının mezgili deyip bir yerde mal çarbaşçılığın ayabayıp özünçe bir yol götüşüp önüge başlap önükkö mezgiline tura gelet. Buna oşol mezgilde algaçkı başpane katarı oşo yerde oşo geste adamlar hazırkı Bozuyu'dun negizki algaçkısı bolgon bardık köçmen elderge tiyeşelüü malçılık menen kesip kılgan adamlarga tiyeşelüü bolgon alaçık türünde. Mına azır astıvıta turat agay alıp kelgen. Mına şu alaçık türündögü formalary çıgıp atat. Anan mezgildin, ubakıttın ötüşü menen
Ошол ал ачык жүрүп отуруп, анан азыр биз сыймыктанган кыргыздын сыймыгы болгон боз үй деген өтө ыйык келген кыргыздар ыйык туткан турак жайга ээ болуп атат. Акырындык менен формалар өзгөрүп атат. Формалар өзгөрүшкөнү ушул кийинки мезгилдерде үстүнө чамгарак салынган. Биринчиден ошол ал ачыкты кеңейтилген, кеңейтилгени, экинчиден ичине от жагып кан убакта түтүндүн чыгып кетиши, ошондой эле асма менен баягы күндү көрүп байланышып туруу максатында ошол бул чамгарак ойлонуп табылып атат. Муну андан кийин анан жүрүп отуруп акырындык менен эми бул кийинки биздин заманга чейинки экинчи биздин замандын 5-чи кылымдардын ортосу эми жанагы бул кезде кыргыздардагы түрк уруларынын бир белгилүү белдүү уруларынын бири болуп калган гундардын мезгили. Мисалы үчүн гундардын мезгилинде Европага чейин барган деп айтып жүрөбүз жана биздин заманга чейинки биздин замандын 5-чи кылымдарында Европадагы ошол тартылып калган айрым сүрөттөрдө гундардын ордосундагы боз үйлөрдүн элестери сүрөттөр түшүрүлгөндүгү анда азыркы формадагы боз үйлөрдү пайдалана баштаган деп атабыз. Анын ичинде эми бирдей шартта бирдей мезгилде жашаган кыргыздар дагы ошо кезде эле боз үйдү өзүнө кеңири пайдалана баштагандыгын бул тарыхый далилдер бар. Эми боз үйдүн жана бул бир өзгөчөлүктөрү бар кыргыздарга тиешелүү. Кыргыздар эми дагы токтолуп кетишер, бул жерде жанагы ошо монгол түрк элдери дейт жана кыргыздарга тиешелүү боз үйлөрдүн сүйрөмө анан жанагы көчүрмө дейт формалары болгон деп. Кыргыздарга бул Тянь Шанды азыркы Теңир Тоо аймагын мекендей баштагандан кийин негизги жанагы ыңгайлашкан азыркы боз үйлөр керек болгон. Анткени көчүүнүн жанагы журт которунун формалары бар, вертикалдык дейт, тик. Анткени Кыргызстандын шарты географиялык абалы ошого түрткү берген. Себеп дегенде кыштоодон жайлоого көчүү, бийик, тик аймактарга көчүү. Мына ошонун ичинде акырындык менен жанагы ал ачык болобу же жана чамгарак салынган сайма ал ачыктарбы ортодогу формалар өзгөрүү менен анан ыңгайлаштырылган азыркы формасы акырындык менен ойлонуп табылып анан турмушка кеңири пайдаланып келинген. Сиз айткан боюнча алгач адам баласы үңкүрлөрдө жашаган. Үңкүрлөрдө. Үй жай болгон эмес албетте. Там салган, үй салганды билген эмес. Баары чогуу жамааттык коом, чогуу жашап атат. Мына ошого мына ошол жаңы таш доорунун мезгилине тиешелүү сары жастагы ак чуңкур. Буга далил болот. Бир доор үңкүр менен бүттү. Дейлчи, палеолит революциясына чейин келди, айбандарды, жапайларды үй айбанга айландырды адам баласы, тиричиликти баштады, мал чарбачылыкты, жерди иштетип баштады дегендей, темир иштетип баштады. Ортодо жанагы кол өнөрчүлүк келип чыга баштады. Кол өнөрчүлүк чыкты. Темир иштетип башташты, курал жарак жасашты, ар кандай нерсени, бирок боз үйгө бир да темир пайдаланган жокко кыргыздар. Билмедим. Эми боз үйдү өзүнүн материалы негизи бүгүнкү күнгө чейин жергиликтүү сырьёлордон жасалат. Бардыгы боёгунан баштап жана жошоосунан баштап көп бардык нерсеси. Бул өзлөрү өндүргөн продукциядан гана жасашкан. Боз үйдү айтканда биз анын этнографиясына кайрылбай кое албайбыз. Октябрь мырза. Сөзсүз. Этнографиясын айтып берсеңиз, этнографиясы да бир өзүнчө узун тарых да. Ооба, бул эми тарых деген өтө өжөр илим экен. Биринчиден ошол археологиялык эстеликтерге, экинчиден этнографиялык маалыматтар, үчүнчүдөн жазма эстеликтерге таянабыз да. Мына ошол бир кызык нерсеси, мына боз үйдүн азыр мына эволюциясы жөнүндө сөз болот го, мына келип чыгышы жөнүндө кандай өнүгүүлөргө туш болгончу. Мына кыргыздарда өзгөчөлүгү ушул ал ачык бүгүнкү күнгө чейин эле 19-чу кылымдын аягы 20-чу кылымдын башына чейин эле сакталып келген. Жоголуп кеткен жок. Ошол учурда эле боз үйдүн эң жогорку деңгээлине көчмөндөрдүн маданиятынын туу башы болгон боз үй өргө, ак өргөлөр көтөрүп турган учурда боз үйдүн дагы бир нече формалар сакталып турган. Мисалы аны айтсак, мына сөз болуп кеткен саймал ачык, боз үйдүн өзү жолум үйлөр, кара үйлөр, өргө. Мисалы боз үй өзүнүн жасалышы боюнча дагы бир нече түргө бөлүнөт. Керегези боюнча 4 канат, 5 канат, 6 канат, 12 канатка чейин кетип атат. Андан сырткары керегезине жараша, желгөз, торгөз. Андан сырткары уугуна жараша.
50 baş, 60, 70, 120 başka çeyin git odat da. Karazanslar. Demek buna uşul bozuy, onun bozuydun, canakı bizden Kırgızlardan özgöçörlüğü bozuydun, ayta otkan cerdik deyiz, cerdik bu, asıl oruç ayta okumu sırıyordu otavuz, bunda cerdik. Bolsa cıraştan casalı otat. Kaysı taldan casalı otat. Özgöçörlük dört arada. Misalı tüştük dala turgan bozuk, tündük. Misalı tündük dala turgan bozuk, bunda hazır kugunda göl öründe turpan tal degen belgili olgun. Turpan tal kayaktan geldi. Elbette çıkış Türkistan'dan gelgendi. Yol bozu, bunda alayda paydalanı otkan Akçardak. Yoksa Taşkent alı. Al söz türdü Fergana öründün, ötük gelgendi. Demek buna muşul cıraştan yol bozu, o şöyle göldün Balatı'dan da casagan. Uçurlar var. Ce Çetin'den, ce Irgi'den casagan. Uçurlar göp gezeşet de. Ce o şunda öyle, buna ki Kırgızlardan başka göçmen ellerden ayırmaçılığı olgun. Buna ki uğuktun gereğinin iyilip casalış. Yol bozu iyiginin paydalış. Nazır buna ki ustavuz ait ötür. Buna şu Kırgızlar o şol bozuyge baylanıştu. Kural jaraktara baş, iyigige başta baylanıştu dağı. Göptüğün ırımcırındarı, o şunda öyle makala kaptar dağı. Önüp çıkan misalı, iyiginin canında iyili cıgaş çatpaydı. Adamdı, iyir adamdı tüzöse bolboyt. A cıgaştın iyilisin tüzögü bolot degençe. Muna oşul, jana oşondo ele muna bozuyga çürülotkan kalgalarga dağı çürülgen oymoçuluğu menen da. Bozuyga kanday oylar çürülüş kerek deyle. Oyun emne sebepten çürülgen. Oy jönle görkön karajat bu? Je al mümkün tarıktır. Mümkün al jerde çoğun filosofya. Al mümkün tumardır. Misalı bozuyga çürülgen az ele oylar var. Misalı gün oyusun çürülüşü. Koçkorum, yüz oyunu çürülüşü. Buna hazır oşol oylardın bardığı ten günkü günde jönle görkem koracat. Kozluk ile verilip kaldı. Alemi oşol uçurda al Kırgızlarga çoğun tumar katarı. Soğuk gözden, soğuk sözden saktaçu bir çoğun kutumar katarı kızmattın kılıp gelgen eken de. Buna misalı oşol belgülü olgunda bizge ilimde belgülü. Oşol uçurda uru özgö çörüktör bolgun emes bu oyunlarda. Oyunlarda bolgon, söz üstürde bolgon. Kaysı uruğunun bozu yükenin bilim tura turgan kılıp yaşasışı ule? Söz üstürde, ar bir uruğunun ve 40 uruğunun özgöçü yen tamgalar bolgon da. Yen belgiler bolgon, oşlar tüşkön. Emi misalı, koçkor müyüz, emi söz üstürde Kırgızlar janagı totemdik işenimdirge. Yol bozu, başka çaytkanda bu mal canavarlardın koldoçlarına, pirlerge. Pir de otpaylı. Misalı, kammar ata, çolpan ata, oşol öyle. Japay canavarlardın dağı koldoçu. Pirlerinde oşoğa sıyınğan, oşol uçurda oşolordan koldoo kütkön. Mun oşon üçün oşolordun elesin çürügün hareket kılganda, misalı jana tündük eme janağı aytalı Türk tibindegi bozuy. Emne sebepten Türk tibinde bozuy? Sebepten de Türk tibinde oşol uuktun alakanı iyilgen. İyilgende al sebepten de oşol köçmöndördü Kırgızstandın, azırkı Kırgızstandın aymağında kar oor tüşkön. Oşol jasap atkan usta düşüngün. Oşol jana jelgöz emnege jasalıp atat? Jelgöz kanday jerge tigilish kerek? Kanday ekologiyalık, geografiyalık özgöçörlüktör saktalış kerek? Usta oşonun barın bilgen. Jelgöz bul oşol kar oor tüşkön jerlerge. Jana oşondoy ele jelgözdü ar bir adam jasatkan emes eken. Anın sosyaldık, jol bolsa koomdok абалына жараша. Ал ак сөөктөр, эл жакшылары жасаткан аны. Бал сөз түрдө буйрутма түрүндө десек те болот. Анан бирок ал жасап келгенден кийин ал бозуй мынча турат деп айткан эмес. Жасап келген киши өзү бычкан. Бул бозуй канчалык деңгээлде турат. Анын бүт ички жасалгасына чейин анын жасап келген бий болобу, бай болобу, манап болобу ошол өзүнүн басын берген да. Мына ошол тартуу катары алып келген да. Тартуу катары алып келген да туптура. Анан монгол тибинде деп атабыз. Мына бүгүнкү күндө кыргыз менен казак бириктирип ЮНЕСКОго апарып каттатып койду. Каттатып койгону менен ал жерде чоң өзгөчөлүктөр, айырмачылыктар бар да. Кыргыздардын жасаган боз үйлөрү өзү Махова деген чоң этнограф тарыхчыга эжебиз. Мына орус окумуштуусу төрткө бөлүп кеткен. Түндүк, түштүк, түндүк, түштүк, жана аралаш комплекстери деп. Бул сөзсүз түрдө өзгөчөлүктөр. Көл өрөөндө кандай жасалган? Чүй өрөөндө, Талас өрөөндө кандай жасалган? Ошол эле Ош Алай өрөөндөрүндө, Фергана өрөөндөрүндө кандай жасалган дегенчи. Мисалы, монгол түбүндөгү боз үйлөрдүн ууктары ийилген эмес. Түз. Түз. Ошондуктан мына жалпай аңкы болуп көрүнөт. Биздики кичине шоңшогойрок болуп турат да, бул кар көтөрөмдөрүгүнө. Ошол шоңшогойрок болгонду түрк тибиндеги деп Түрк тибиндеги деп атабыз. Түрк тибиндеги деген түшүнүк качан пайда болгон? Эми бул советтик мезгилде окумуштар киргизген, себептен түрк элдери пайдалангандыгы үчүн. Ошол эле түрк тилинде сүйлөп аткан кыргыз, казак, каргалпак, кыпчак элдерине окшогон элдерге
тийиштүү элдер болгон. Ал эми монголдордукун ошол монгол элине тийиштүү болгондуктан ошол монгол тиви деп советтик этнографияга кирип калган экен. Бүгүнкү күндө биз ошол терминди пайдаланып жүрөбүз. Биз орус окумуштууларынын маалыматтарына дайыма таянабыз, таянып көнгөнбүз бир чети. Экинчи чети немис ориенталисти деп коелучу, орусча айтканда немис саякатчысы 13-чү кылымда Чыңгыз хан тирүү кезинде Монголияны изилдеп атат. Жазып атат. Ошол жерде ал айтат. Монголдор, монгол деген сөз жаң пайда болду деп жазат. Монголдор түндүгүндө кыргыздар менен чектешет, аралаш жашайт деп жазат. Анан эки боз үйдүн айырмачылыгын жазат да. Монголдордун боз үйүнүн уугу түз экенин жазат. Ошол эле учурда 13-чү кылымда кыргыз боз үйлөрү куполообразный деп жазып турат. Орусча которгондо куполообразный. Сиз айтып аткан жана уугуктун ийилгени ошол демек кыргыз боз үйү. Анан 13-чү кылымда алар ошонтип кыргыздын боз үйү деп жазса, анан кайра орус туугандар келип алып, анан түрк типиндеги боз үй деп 17-чү, 18-чү, 19-чу кылымда кайра адаштырып атпайбы бизди. Туурабы? Эми мындай нерсе экен да, эми бардык нерсе өнүгүүгө тушар болот экен. Сөзсүз түрдө ал жанагы окумуштуулар биз батыш окумуштууларына деле таянып, ошолордун бардыгы тең колдонуп келе жатабыз. Бирок бир нерсени эске алышыбыз керек да, ошол эле Абрамзон алалы, ошол эле Махова, ошол антипиналардын бардыгы тең, ошол эле мына барды кошогондор кыргызды эч качан төмөндөткөн жок көптөрдө. Көптөрдөн эч качан Абрамзон ошон үчүн аябай кордук да көргөн. Мына сиз жакшы билесиз муну. Андан сырткары мына Аристоп деген чоң окумуштуу болгон. Ошол дагы мына усундардын мураскери түздөн түз кыргыз дегендиги үчүн совет мезгилинде ошол диссертациялык иштердин бардын изилдөөгө тыюу салган. Анан бул жерден ушул нерсени алышыбыз керек да, бир жактан ошол жакшы жагын алып чыгып атканда, мына бүгүнкү күндө Бартоттун кыргыз дөөлөтү болгон дегенди мына кыргыз окумуштуулар чыгып болгон жок деп атат. Карасаңыз, эми ошол дүйнө кабыл алынып калган нерсени мына өзүбүз кайра четке кагып аткан учурлар кездешип атат да. Бирок туура айтып атасыз, сиз Ремидор болобу, француз окумуштуулар болобу келген туура жазган нерселер. Бирок ушул жагынан алып туруп, биз ар тарабынан алып жазсак деген жаман жагын, мисалы мындай бир сөз бар экен да, жаман тарыхчы дейт. Бир адам жөнүндө же бир окуя жөнүндө бир нече маалымат болсо, жаман ниетти жаман тарыхчы ошонун жаман жагын алып чыгат экен. Андай нерселер өзүнө ылайыктап алып чыгып аткан учурлар жокко эмес ага. Мисалы ошон үчүн аны мына бүгүнкү күндө да, совет мезгилинде да болуп келген. Мына тилекке каршы бул илим баягы ак карасы менен эриш аркы кете турган нерсе экен. Мен сиздерге эми үчүн муну айтып атканым, азыркы окумуштуулар ушундай бир позицияга турса деген оюм бар да. Мисалы бизди жалпылап эле монголдор, жалпылап эле түрктөр деп жүрбөйбү? Ошентип жазып алган учурлар көп да. Туура. Бирок ошол эле учурда түрктө мурда пайда болгон элдердин аттары бар. Алар кайра түрк болуп жүрөт. Түрк эмес өзү, чындап келсе. Түрк туугандар мына биз силерден чыкканбыз деп сайрап отурса, бизден чыккан кишиге кайра алып барып кыргыздарды түрктөр деп киргизип атканын өзү бул чалкеш иш болуп атпайбы? Ошону мисалы түрк тивиндеги боз үй эмес, бул кыргыз тиви, кыргыздын эле боз үйү деп мисалы бир окумуштуулар айтып чыгыш керек да, туурабы? Туура. Себеби мына тиги немис окумуштуусунун фактысы турат. Орустар ал кезде монголияны изилдеген эмес. Биздин орус окумуштуулары ошол эле Бартольд Абрамзондор кийин изилдешти. Албетте алар археологиялык казууларга таянды. Бирок алардын эмгектери кийин жазылып атат. Сиз жакшы сунуш айтып атасыз. Бул нерсенин бардыгы тең чоң илимий практикалык конференция болуш керек дагы. Ушул терминдер ушундай болсун деген чоң резолюция кабыл алынып кала турган болсо, сөзсүз түрдө биз ошолордун баарын кабыл алышыбыз керек. Себеп дегенде илимдин өзүнүн өнүгүү жолу ушундай. Мисалы мен муну колдойм, кыргыз тивиндеги боз үй дегенди. Себеп дегенде бүгүнкү күндө ошол боз үйлөрдү бир гана азыр кыргыздар жасап келе жатат. Кыргыздар колдонуп келе жатат. Азыр мынакей түндүккө, түштүккө барсаң дагы, талкуу дагы, ийгилер дагы мына кыргыздар да бүгүнкү күндө ошол эле илгертен атам замандан бери колдонуп келе жаткан ыкма менен колдонуп келе жатат. Мисалы баягы уугуктардын баарынын керегелерди ийүүдө өздөрүнүн ысытуу жолдору бар да, кыкка, сууга, жол болсо мор менен ысытуу, ошол жолдору менен азыр эми жаңы технологияны кошуп атышат. Бир аштоону жаткырып коюп, темир аштоого анан сууну кайнатып коюп, бул эми ысытуунун жибитинин бир жолдорун иштеп чыгышты. Жаңы модернизация, жаңы өзгөчөлүктөр болуп атат да. Мына ошондой нерсени алып туруп, эгерде чогулап алып туруп ошондой терминди киргизели, ушундай багыт менен өнүгөлү десе, бул
başkaça çeçim bolot ele. Birok sizler oşondoy jolga barışıñızlar mümkin, birok sizlerin düşmandarıñızlar aldan köp bolot. Bolot. Şu janıñızda ele jürgen kişilerden düşman çıkat. Bu ilimde de, önerde de, bardık yerde şunday eken de, bize kırgızlarda. Oşol ele Hujakovdor, oşol ele Abramzondor, oşol ele Gumilevdor. Şu kırgızdın tarıkına canın ürüp işteşti baykuşlar. Tara. Kimisinin çekesi cılıdı. Buna bizden kuğuntuk cedi gayra. Öz üstten. Öz üstten. Alardın cazgandarın Aturgay bugün kunda biz kavul albay. Bu tuğra mesle kuy kırvata usta. Oşol kırgız bu kırgız mesle şun tutkandar bu da bir özünçe masaleken. Cumhuriyet Mirza. Buna ek okumuştu. Bozuydun tarıkına aittim. Ne koşmuşalayız? Emi Bozu özü abdan koğuz. Kişi tangala turgan arkitekturalık janagı dünyöçük yüzündögü maştapta karasak tangala turulgan bul jaşo jay da. Emi ушул arkitektura tarıхында жок кесе. Анда сен деле айтып коёт, şu Türk tilinde var, anan Mongol tilinde var деп. Анан көп жылдан бери izildep ana men bir tiyanaqqa geldim de. Bu tarihtin gücü yetpeydi eken bu. Anan etnografiyan bunun da gücü yetpeydi eken. Jana tarihte etnografiyanı koşup izildegende barı bile takalatken biz kimdere menen jazıp ketken. Anan kızıktuu nerse. Şu men dağı köp jılı kıynaldım. De student kezde baştagam. Şu koozdugu kirgizbeydi eken kişini. Мындай бакшылардын тили менен айтканда, кооздугуна таң калып эле андан ары кыйын болду да. Анан жүрүп отуруп, көп учурда мына намыска да тийип, кыргыздын архитектурасы гана анан чындыгында эмнени көргөзөбүз. Анан муну болсо кээ бир архитектуралык китептерде айтат, бул эми курулуш деп муну айтса да болбойт деп. Анан ошонун негизинде мынабы эң биринчи эмелеге туш келдим. Arkitektura iliminde birinci jana mekindikte gölömü anan kanday jaygaşkan bul arkitektura jağı. Anan konstruksiya jağı emi orusça aytayın Evropacha je sögü deyibiz bir al termin kabul alğan emes da. Bul jağın qarasak janağı güçtör kanday güçtör taasir etet. Anan kanday jerinde kanday güçtördün koşulması payda bolup kay jeri sınat. Anan kanday ıngaylu munun baarı konstruksiya. Anan oşonu özünçö izildep. Эң биринчи эле мына бу боз үй эмне үчүн те керек? Анын ортосунда очок болгондуктан те керек. Анан үстүнө түтүн чыгарган үчүн мына форма келип чыкты да. Анан эми бул бир жыл жашаган жок да, миңдеген жыл. Анан кийин бизде боз үй, мына сөздүн өзү. Анан жер үй деген бар. Жер там деген бар. Эми там ал ирандык экен, а жер үй деген боз үй экөө окшош. Анан эмне үчүн жер үй? Анан көп изилдеп отуруп жанагы муз доорунда адамдар жашаш үчүн. Ал жерди казып, анан үстүн мынабы сыяктуу кылып куруп, анан от жакмайынча көбү кырылып калат экен да. Анын үстүнө тоолуу жерде. Анан бул жерде көп кызыктуу нерселер бар. Эми ошону айтып отурабыз. Үңкүрдөн чыккандан кийин адам баласы биринчи жердин астына кирип, ошо үңкүр сыяктуу эле бир нерсе казды да дагы. Түкө кызык эми анан үстүн жаап атат э? Эми жанагы Европанын теориясындай жанагы көп үңкүрдө жашабаптыр. Үңкүр көп жерде дагы археологиялык жанагы байыркы адамдардын жашаган жерлери табылып атат да. Эми ошону кантип жашаган? Ал сөзсүз жанагы анан мына 34 миң жыл мурда Алтайдын жана Белый Үйүс деген суунун жээгинде бир топ şunday tigi jer üydün kaldığı kalıptır. An arheologlar taptı jana akademik akladnikovtar bul abdan dal dengen nerse jana radio uglerodny metod dep koyat anı menen katası jok. Эми адамдар жапай адамдар эртең менен эле бир жарык эме чыгып эле кайра батып кетет тоолук. А ошентип отуруп бул чыгыш бул батыш деп анан кийин эки эле тиги эме байыркы адамдар эмени ажыраталышчу да ысык суукту жана дуализм деп коет да теорияда. Анан
Ошонтип мынабы бүгүнкү да көп жашаптыр деп айтпадым. Анан жер үй. Анан эми жер үйдө биздин ата-бабалар жашады, ошондо алдаш керек. Эми жүрүп отуруп кызык биздин телибизден таптым да. Мисалы чык деген сөз. Чык деген сөз эшикке чык деген сөз. Анан же тамдын үстүнө чык. Анткени бул сөз тил жаралып аткан убакта ал байыркы убак. Ошол термин жаралды, бул бир эле убакта чык анан көтөрүлүп чык деген сөз. Анан муну менен биз айта алабыз. Биздин мына жер үйдө биздин ата-бабалар жашаган деп. Жер үйдүн тиги сөлөкөтү кандай болгон? Анан ошо жерде мына тиги биздин боз үйдө калды. Мисалы бакан деген сөз, уук деген сөз, кереге жана ошонун баарын эметип анан бакан деген сөз бар экен да, анткени бакан мына жерде көрүнүп турат, бул төрт мына шырык, төрт шырык. Бул жанагы негизги күч бере турган эме. Анткени эң төрт аз күчтү кармай турганы төртөө экен да. Ошо төртөөнү бириктирип, анан калганын момундай ичке чырпыктар менен жапкан. Анан бакан деген учу ача. Ал тирейт, анткени шырыкты тиребесе ал жанагы көп тиги жоон болуш керек анда. Ошон үчүн изилдеп отуруп ошону таптык. Анан кызык, бакан деген сөз индейцтерде да бар экен. Индейцтерде типи же болбосо вигвам дейт, ушукуга чейин окшош. Америкадагы индейцтер. Америкадагы, Америка континентинде. Анан бул кандайча? Анан жүрүп отуруп жанагы муздору кайра эрип, кайра муз болуп, эң акыркысы 12 000 жыл мурда бүткөн да, жанагы Беринг жанагы пролив. Ошол 60 метр тереңдикте азыр. А жанагы муздору болгондо ошол 160 метрге океан ылдыйлаптыр. Анан ажер жанагы жер болуп, аны эми жанагы башка окумуштуулар далилдеген, ажерден Америкадагы жаныбарлар бияк өтүп, бияктагылар тияк өтүп, анан кийин жанагы биздин тиги туугандарыбыз ошондо өтүп кеткен. Эми индейцтерде көп кызыктар ачылып атат азыр. Анан а жерде эми 20 000 жыл мурда. Эгерде Египеттин пирамидасы тиги 4,5 000 жыл мурда курулса, элестетсеңер, анан бул 20 000 жыл мурда. Эми ишене турганда эле кыйынчылык болуп атат да буга. Бирок андан кийин жанагы деңизден өткөнгө мүмкүн болгон эмес да, ошол акыркы өткөнү. Эми мындай карап отурсак, түрк тукумдары мына жакуттар, андан ары анан Аляска деп атпайбызбы? Ал аска экен. Ага чейинки топонимди карап жүрүп отурсак, алдан эме бүт биздин тилде экен да. Ал аска. Ал аска. Анан муз аскалар да. Америкада скалистый гору деп турбайбы, ылдый кетет кардильер. Алдагы Аласкада аны которуп коюшкан да. Эми ошол учурда мына жер үйдө жашап, анан баягы жылуу болгондо жер үйдүн кереги жок да. Үстү жеңилдетилген түрдө алачык катары колдонушуп. Эми алачыкты чын эле колдонгонбузбу? Мына сөз эле алачык деп атат. Тоого чыгаарда жеңил үй экен. Эми андан кызыктуу нерсе ушунчалык таң калыштуу. От менен байланышкан сөздөрүбүз көп экен да. Мисалы отоо дейт. Отоо дагы ушундай жеңил алачык экен. Анан экинчиси жанагы отоо деген сөз тиги үйлөнгөндө ошо отоого кирет экен да. Ал эми карап отурсак, бул таш доорунда термин жаралып атканда отоо деп жанагы үйдү бөлгөн айтып атат. Оттон улам чыгып атабы? Оту менен кошо бөлүп берип атпайбы? Анан эми азыр деле бизде бар отко кирүү. Эмне үчүн отко кирүү? Эми от менен байланышкан абдан көп мына китебимди окусаңыздар анан чыгат. Анан кызыктуу нерсе. Мынабу бул бизге тиешеси барбы, жокпу? Дагы изилдеп отуруп. Мисалы мына эш деген сөз бар. Эш. Биринчи мен эшик кайдан чыккан, каалга чыккан көп изилдедим. Эш деген сөз бар экен. Аны орусчага которгондо
разворачивать и сывать. Бир эле жолу ошонундай ачып, анан кайра жаап кой деген сөз экен да. Биздин өзүбүздүн тилде, кыргыз тилинде. Муну эми баягы эски тил деп, эски сөздөрдү көп колдонбой калбадыкпы? Эми таң калыштуусу, биринчи эшик жок экен да. Бул жерден баягы жапай байыркы табаларыбыз деп коелу, анан түн ичинде жатат, сакта, анан эртең менен күн тиги каягынан чыгат. Ошо жерден мындай тешип туруп эшти, эшип чыгат экен да. Анан бул эш жүрүп отуруп эшик болуп калды. Наружный пространство. Эшик. Бул калгы эмес, биринчи эшик. Эшикке чык деп айтабыз да. Эштин мааниси көп го дейм. Анан кийин эшикке чык деп отуруп, анан эшик болуп калган. Анан мынабу эшик биздики эки жакка ачылат да. А монголдордо бир эле жакка ачылат. Ошон үчүн монголдордо боз үй болгон эмес. Аны көп тиги окумуштуулар далилдеген. Анан монголдор кийин жана Алтай тибиндеги боз үйдү көчүрүп алган. А технология жанагы ийилген бул Алатоодо боз үй болуп атат. Эми кызыктуу нерсе, мынабу ар бирин талдап чыгып, мисалы бакан, түндүк элде багана, якут дегенче, бакандын багана деп айтат. Кебирелде. Же болбосо шырык. Шырык серанг бар жанагы түндүк элдер колдонот. Анан яранга бар. Ал шырыктан кеткен экен. Ошо ар бир элементинин үйдүн аты аталып, ошентип жүрүп отуруп, мына бүт кеңири Азияга таралган, Америка континентине чейин кеткен экен. Мен окумуштуларга бир суроо берсем дейм ошол жерден. Кийиз качан кайсы доордо пайда болду? Кийиз жасоо. Мына жүндөн кийиз жасалып башталды да. Алгачкы мезгилде алачык бу алачыктарды жана жаныбарлардын териси менен жабылган дейт. Жаныбарлардын териси менен жаап, калкалап. Анан эми жанагы мал чарба продукцияларын өндүрүп өзлөрү иштете баштагандан кийин эле кийиз пайда болуш керек. Акырындык менен ошол жанагы терилерди кийиз менен алмаштырган. Илимде бир этика бар да. Мисалы мынау биз кылып аткан божомолдордун баардыгын тең мурунку жазылган эмгектерге таянып айтып атабыз. Өзүбүз эч ким көрүп келген жок анычы. Дейт палеолит болобу, неолит болобу ага барып келген киши жок. Азыр ошонун негизинде ошолордун эмгегин алып алып талкуулап туруп анан чыгарып атабыз. Айтып атабыз ошол мына тарыхка тийиштүү сөз болот пайбы? Ошол лингвистикалык жагында алынып атат бул жактанчы. Эш болобу, от болобу баардык нерсе да. Ал эми мынау кийизге келгенде гректин окумуштуусу Геродоттун эмгектеринен жазылат да. Ошол биздин заманга чейинки биринчи миң жылдык деле айтылып атат. Ошол көчмөндөрдүн боз үйү болгон, боз үйү эме кийиздер менен жабылган депчи. Тилекке каршы археологиялык жана материалдар бизге жетпейт да, булардын баары эрте чирип кетүүчү касиетке. Муну роботпу, башка көмүрбү, эмеси гүлү табуу мүмкүн эмес да. Ошондуктан бул биздин заман бул жана боз үй башталды, алачык башталган учурда ага айткандай биринчи терилерден кийин эле мал кол өнөр эме мал чарбачылык өнүгүү баштагандан эле бул көчмөндөр ушуну иштетүүнү билген. Себеп дегенде мына териден жасалган жанагы шымдарды мына бүгүн 40-жылдарга чейин кийилип келбедиби кыргыздар? Мына ошону агайлар кийип калгандар бар. Териден жасалган кандагайда эмеспи же койдун терисинен жасалган кадимкидей эле. Демек бул нерсе жаргак шымдар. Демек бул биздин заманга чейинки миңинчи жылдыктарда эле пайда болгон да. Кошумчалап коеюн. Кийиз 4000 жыл мурда Ванг деген окумуштуу америкалык, бирок өзү Кытай. Лобнордун жанынан тапкан. Эми баягы 4000 жыл мурда сакталып калыптыр. Эми кызыктуусу анын жанында жанагы алар тиги калпак табылып атат. Остроконечный войлочный шапка деп калпак. Бирок ошону тигил окумуштуу жазып атат бул Кытайдыкы деп. Эми ал Кытайга ал кийиз эмес, ал лобнордун жанына 4000 жыл мурда тиги жыты да жок болчу. Анан муну айткым келет. Анан 2600 жыл мурда жана пазырык курган Алтайда кийиз табылган. Эми бул кийиз мындай да. Эң биринчи жана жер үйдө болгондо эч кажети жок кийиз. Муну чым жанагы эме менен каптап, эптеп жан сакташчу. Анан жана алачык болгон убакта айтып кеткендей тиги жанагы терилер менен жаап.
Анан жүрүп отуруп бул кийиз пайда болгондо бул көчмөндөрдүн жана азыркы илимий техникалык революция сыяктуу эле да бул кийиз ойлоп тапканы. Муну күз күжүндөн жазайт экенде болгондо да. Анан бул кийиз канча миңдеген жылдар мына сактап келди, оорутпай. Көчмөн цивилизациясын бул абдан бир тиреги кийиз болуп атат. Биз заманга чейинки 1-2 миң жылдыкта көчмөн элдер кийизди кеңири пайдалангандыгын мындан билсек болот. Жанагы биз заманга чейинки 8-2 кылымда жашаган сак уруу бирикмелери дейт. Ошолордун тиграхаут деген сөз бул кийизден жасалган баш кийим кийгендер деген түшүндүрөт экен. Мындан улам өзлөрүн күнүмдүк турмушунда жанагы бул боз үйгө же болсо жана жашоо жайга эле эмес кийим катары кеңири пайдалангандыгын билебиз. Бул кезде кеңири пайдаланып жанагы бардык технологиясын өздөштүрүп калган мезгилде. Бул боз үй адам сыяктуу. Бул жаралгандан баштап өзүнүн оң жагы бар, өзүнүн сол жагы бар. Каягынан карайсыңбы эмне? Мисалы мен оң колум бул төрөлгөндөн баш, сол колум бул. Ана каякты карап туруп, баары бир эле оң кол, сол кол ошойдон калат. Боз үйдүн оң жагы бул. Анан оң жагында эр жагы. Сол жагы, сол жагында эпчи жагы. Анан биз мынабу жерде айтып кетейин, боз үйдүн бир эң жакшы нерсеси мынабу бул философияда, мисалы Кытай философиясын, Иньян деген бар. Ак, кара, карама каршы нерселер сыяктуу. Эми бул жерде бир да дүйнөсүндө жашоочу жайда мындай так бөлүнгөн эмес. Эр анан эпчи жагы. Эми эпчи жагы деп мына аял жагы араб тилинде айтканда. Биз араб тилин колдонуп атабыз дагы эпчи деген мынабу бул жанагы ыйык үйдүн ээси деген сөз экен. Үйдүн ээси. Ал эр сыртта жанагы жоокер катары да. Биз азыр мырза деп атпайбызбы? Бетинен май тамган жанагындай мындай жалтыраган кишини айтса болот. Бирок эр болбосо анда ал кыргыз эмес, же болбосо жоокер тукуму эмес. Мисалы мен айткым келет, мына үйдүн сөлөкөтү баш кийимге да тийсе керек дейм. Анткени шөкүлө анан калпак дагы ушу үй жаралгандан баштап ошо окшош. Анткени ага мындай жасаган оңой, анан азыраак материал кетет дагы анан биягын түрүп койгон. Эми анын жанагы 4000 жыл мурда калпак табылды деп атпаймынбы? Эми андан ары археологиялык кыймет тапмайынча айта албайбыз. А бирок мынабу жердин, ой тиги үйдүн, жер үйдүн формасы бул жанагы сөлөкөтү. Бул абдан чоң таасирин тийгизип бүт түрк тукумдарына. Эми биз жанагы бул жерде жанагы архитектуралык көп мынабу боз үйдөн мунун теориясы эми жана европалык теорияларды албетте тиги оңдош керек да. Ошон үчүн азыр мына англис тилине которуп бул китепти.